Кире бербейсиңби? Замирбек, эй, Максаткан Замирбек. Максаткан Замирбек аяшың болуп калдымы? Жок, аяш. Келиңиздер, келиңиздер. Келиңиз. Келиңиз. Колго суу алып кел, эй, бияк. Келиңиз. Учурашканбыз. Сау. Арзанчылык болот. Кандай? Жакшымы? Кандайсыз? Келиңиздер, кыздар, келиңиз. Келиң. Жакыныраак албадың. Отунду жыйган экен. Ишиңерде ийгилик болсун, биринчи ден соолук болсун, бала чакаңар тынч болгула. Дагы келген ушул күндөргө элибиз менен, тел тегиш менен, жакшы санаалаш менен ушул күндөргө жетип келип дагы көрүшүп туралы. Тынч бололу. Рахмат. Кыздар болгула. Келдибай чыгат, Келдибай чыгат деп элдин өзү күлөт берди. Келе. Келдибай десең, Келдибай. Келдибай дейм. Келдибай. Келдибек чыгат деп. Келдибай, ал. Мен өзүм чоң болгону менен балдарыма айтам. Эй, бул эмес, насаат булардын ортагы. Өчүн экен, бизге сюжетин түшүнгөн адамга. Эмне бул? Каерге коеюн? Азыракпы? Бул ушундай немеге Жакындарына айтышына келгенде алып бардык. Түштүктө айтышты го баягы. Уктуңарбы экен мына Консеке, мына бир эки ошондой. Мына. Анан айтышып атып эле, тартаңдатып эле, анан кыздарды кое берет. Болбойт элем. Ошондо дагы мынабу мага өнөргө кызыгып жашаганын өзү бир жакшы нерсе да. Ошонубуздарга чоң рахмат. Өнөргө кызыгып жашаган ал ыймандуу киши. Ыймансыз бир диңкийген чоңдор бар. Адамдар бар, бийлиги бар, байлыгы бар. Ал жанакы ойлогон эле башкы. Эми ичкен нерсе чыгат экен артынан. Тирүү киши өлөт экен, анын ойлобойт да. Корсунтуп бирөөнү чоңсунтуп ошентип сүйлөйт. Дүнүйөсүнө чиренгендер бар. Мына сиздерге рахмат эми. Жана балдардын баарын ордоруна коюп койгон экенсиздер. Бир жарымы дагы аз калыптыр. Ошолор да сиздердин жолду жолдосун дагы. Кудай Таала колдосун. Эми Замирбек дос болуп атасыңар, жакшы. Жакшы дос болгула, ушу Замирдин достугуна кайрыла көтөйлү деп биз да кайрылып калалы кеч. Бир ырдап береми. Мен кожоюнум экөөмө же кошуп берем, кыздарым чыкты деп отуруп алат. Мына Апам, ой, битте гана кызды мындайсыны кошуп берем, кошуп берем. Мени кызым деп отуруп алат. Мен кыздарым айналайын, кыздарым чыкты деп отуруп алат. О кыздарыбыз чыкпайт эми деп коебуз. Качан эки күн Лира менен мына. Эми булар жакшы. Ошо Лиранын бир тууган эжекеси Анипия. Баардыгын билет аттары, фамилиясы. Жаңа Элеман деп биздин кара сулук. Ошол жакшыкты эми бир бейкылык болуп туруп, жини чүгөн бакшыдай болуп секирип, жөн эле ырдай бер. Ибраим да айтат. Ырдасы эми мынау. Биз бара албадык эми. Рыскүлдүн акасы бир тууган. Мен сурайлы Рыскүл деп. Рыскүл жакшы кыз эле, жакшы кыз. Жүрөбү? Өзүң ырдай кой. Жаңы эле көчүп келишти шаарга. Ай. Ырдап берсин. Эми жанагы силер айтып аткан кишилердин көбүн учурашып мен ырдагам. Абдырашып учурашып ырдагам. Китепте жүрөт, Корголго учурашып ырдагам, Корголго учурашып ырдагамын. Ысмайыл экөөбүз кийин кошуна болуп калдык. 70-жылы үй алдык ошо. Ана киши 72-жылы алдык, 78-жылы казып алды өзүндө. Анан экөөбүз 79. 78 шалданбай. Экөө бир жылы каза болду, 78-жылы. Тиги февралдын 21-инде тиги Шалданбай уулу болсо керек эле. Ал 14 жаш улуу болчу. Монтоп жүрүп эле киши 83кө чыкты, анан тиги киши тез кетип калды. Себеби кемпири өзүнөн мурун өлүп калды. Анан биз эми баягы азан аябыз катышат эле. Анан мен көлдө жүрүп, анан коюлгандан кийин келип өкүрүп күлдүм эле, анан болду, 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 болду. Таба албай болду да, ошентип байкуш. Анан 2 айдан кийин өзү кетип калды. Ооба, эми анан Нарын деме, Нарын деген Малайга учуп атсак, биздин анын астында бир герой Суруу эже жашайт эле, ошонун келини айтты. Агай ошентип чыгып атат деп. Больницада жаткан, анан барып учурашып, мен командировкага деп ошенткен. Мурун больницага дарыбыз алып келсем, дарыбызды киргизбейт экен да больницага. Кабыгы бар. Болбой турушу дагы калган тамагын албайм, дарыбызын берип кет деп, анан дарыбыз киргизип берген. Ошо боорунан ооруп, ошогунан чыгып келген экен 1-2 күн жуунайын деп. Кармасам, эти от менен жалын экен. Анан биз ушул Гүлчөдө туруп эле, анан токтосун айтып калдыбыз, байырда. Өтүп кетиптир деди. Мен барып топурак салышым керек экен, учуп кетип калдым. Барып топурак салып калдым. Анан өзү ырынан да сөзү кыйын, сөзүнөн ыры кыйын, ошондой кыйын сүйлөгөн тамашакөй киши болчу. Анан мен Үч Теректе, биздин элде Чоңко деген кашыкчыл эл бар. Өзү бир уруу да, ушу саяк эле бир уруу. Чоңго, кичине коо деп коет, ошо бир коо. Аерге башка жактан эми келинди башка жактан алса деле, ошол жерге барганда чоңко болуп калат да. Келиндерин кашыкчыл болуп калат. Анан ошол бир чоңконун келини боорсок бышырып атса, кайнагасы башкарма экен. Анан келип, балам, чарчап келдим, мынау кара жыгачтын түбүнө төшөк кылып берчи, жатайын деген экен. Анан жатып чарчаганда эми, анан бир чыйык деген үн чыгып кетиптир. Өзүм сезип калдым дейт. Анан бир торпок туруптур дейт. Анан кантип эле уктамыш болуп, коңурук тартып ошентип атам дейт, жанагын билгизбейин деп. Анан келинди сөзгө алаксытайын деп, балам, торпокту кайдан алдыңар эле? Базардан алдык, экен дейт. Канча сомго алдыңар десе, 200 сом. Анан бир быйт калдык деп атат дейт. Бир быйт калдык. Атан атаң болду, мурдакы боюнча эле кете бербей, мойнума койдуруп алып. Мойнума койдуруп. Мен ошол биздин айыл башканан, мен моңгол болом, моңголдор. Мени Чоңко деп койчу, Ысмайыл. Эй, Чоңко деп. Анан ошол үйдү алганда жаңыдан боюнча кыргыз үй биз болдук. 41 үйдүн 37си кыргызбыз. Айылдан бир тууганым келди, бир Койчубай деген жылкычы. Күзүндө анан көп эт көтөрүп келди, анан ал балкондо турган экен Ысмайыл, эки кучак болгон жогон киши. Анан Тууганбай Абдиевдин үйүн издеп жүрдүм эле деген экен. Жакшылап көрүндүгүн берсеңер, мен таап берип коюшум мүмкүн деп атканын угуп калдым. Анан чыгып эле экөөбүз кучакташып калдык. Ай, куураган чоңко дейт. Алдагылар эт го, эт. Меники биринчи этажда балконум жок. Сеники биринчи этажда балконуң жок, ал сасып кетет. Ма менин балконума коюп коюп, кичинеден алып барып оокат кылып жеп тур деп. Сөз таба албай калдым, сиз айткандай болсун, аксакал деп. Анан ошентип анан чакырышып, ошентип арак ичебиз. Анан үйгө киши чакырып, Ысмайылды чакырбай калыптырмын. Кыштын күнү эртең менен эрте туруп, баш каңгырап калган. Бөтөлкө шишенин баарынан таратып, эчтеке жок аттаган болду. Анан эшик чырдей түштү, карасам, Ысмайыл ал 7ге жакын баттай көлөшүн кийип алып туруп, кыштын жүр. Эй, коорап аткандай болдуңарбы түндө? Арактын анты болот, бир ящик болсо да калбай калат. Мен бардар киши эмесмин, меникинен барып башыңды жазып алайын. Араң турган, мен бардым. Барсам, арак берди. Бадыраң берди кадимки. Кышында жана парник. Себеби аялы шеф повар деп коет, жана патшадан келгенде тамак баса киши бышырат эле. Эмнин ордени бар, эмге баардык ордени бар. Анан бадыраң муздап калыптыр, холодильникке коюп калып. Мына Хамбектер жеген оокаттан жесең, мына закуска бадыраңды көрсөтүп атат кыштын күнүндө. Карасам, муздап калыптыр, анан тигини ичип ийгенден Ысмаке, мына бадыраң сиздин балкондон тоңуп калат экен. Биздин үйгө коюп койбойбузбу, кичинеден алып келип жеп десем эле, шакалайт да, куураган чоңку. Мына күзүндөгү сөздү кышка чейин сүйрөп жүрөм. Эми ошентип жүрөм, көп тамаша сөздөр бар. Анан Асылбек жана Асанбек эмес, Асылбек Эшмамбет. Эшмамбет комузчу. Ошол комузчу, баштары кыйын болду. Карагулду ырдачы. Жанышбаевичти бүтүн билчи, Керейханды бүтүн билчи. Кондурсаң былчылдашат элем деп өзүңдү кайра сокого. Алдан аштыңыз, ала тоодой бактыңыз. Ар ким колдон түшүргүз албаң кетебиз. Кайран бирде чен залкардын катарында бастыңыз, кан жолдун ар бири кеп сапарында бастыңыз. Баш кылып баарысын, баарысын жыга чаптыңыз. Эс алууга деле чыга качтыңыз, балапан баскан тооктой байбичеңдин жанында байралдыңыз. Торгой түздү чоң акын, негизи 90-100дү чапчыңыз. Десем, куйчу кичине деп туйдуруп алып. Соңку анан мени карай айтып турат. Ушу кептин келсең соңу чоңком кетиргенде болобу деп. Ал өкүм конок дегенде тай сойгонсуз дегенде тас торкондон эмеңе сенин канча сомуң короду. Сен ушу кулунусуң чоңконун, куу сөз айтсаң коркомун. Астын үстүн сүйдөгөн айланайын чолпонум. Баламдайсың туугандай, байкашымда бугандай. Карап турсам сөздөрүңдү караңгыдан аралаш каптап кирген тумандай. Кече карылар менен бастың деп, калк кумарын жастың деп, алгакшы эмне мен карызыма бергенсе баарысын катаржыга чаптың деп. Ажал келсе ким калат, ачууланса миң далат, адам жаның аманат, асман калат, күн калат. Ушу ден соолугу тазадар, дарыным бар, ким билеби, жерден деген ал өпкө карыным бар. Ден соолугуң тазабы, дары көргөн жок белең, демитесиң удуну менде карган жок белең. Ушуга аяш келсе кыш болот, неме тилим, тиштердин баары үчөө жок, эскертип коеюн. Аяш десе күлүп атпайбы. Аяз келсе кыш болот, аял башта кыз болот, ал канаты талса куш конот, ал кубаттан тайган кез балам сагадан аман болсоң куш болот. Ушу таңга чалбай калктар өткөн экен да, ажалкаң айлата калбай эле бир алттар өткөн экен да, көлдөн учкан кууга окшоп, кууга окшоп, көктөн учкан кууга окшоп, акындар өткөн экен да, артында калган сөзү. Азырчы түрдүң алга барга каска түшкөн тамга бар, азыркы ушул замандан алгап билбес акын чанда бар. Десем чапканбайм дейм. Касашым карга салат, кайруусу жетсе келтирип канатын канга тийишпей, кайруусу келсе тазалат, эми кайруусу келсе киймерип каң таратып эт карчыга, каркылдай бербей каргача балам карагын сөздүн баркына. Эшек да турат бакырып, короз да турат чакырып, буруп буруп сайрашат. Барбакта жашынып, илгери кыргыз ат чапса, илеге салып чабышып, туурадан чыгып койдуруп, тулпардын ырсын чыгарып кетти көз атын чылбыр алышып, канына сиңип калган бар, азыр да сүрөп албай бар. 600 орден алса да баары бир алыска кетпей тандайлар. Берилди кандай кумарга, бесилдеп сайрап жатса да беспелдек жетпей туларга. Артынан кууба сыйлыктын жөнөн аркаңда калсын чыгарма. Сени урлама деген чечим жок, бирок ырчы болбо бетиң жок. Акындык деген убаран алдыга ченеп кубала. Башыңа Кудай бербесе, баш ийбейт айткан дубаңа. Мен болсо пенсияда жүрөмүн, бекерчинин бирөөмүн. Ышкысы жок тынчыктайт, ыр дегениң ошондой иш кылууну тынчытпай тырга жакын жүрөгүм. Агыры аңдыбаң акын болсоң бирөөнүн, ар ким дердики меники деп айтып жүрүштүрөлүм. Эми барган турган о жерлерде баркымды билген элдерге анда санда сөзүмдү, абадымды, көзүмдү чоңкоң айта жүр деген тилегим. Эши. Каткадан тамгылардан. Мына. Мына чайды, ысык чайды койгула. Мына бери чайнектерин узатып алышат. Ошо ысык чайды куйсун. Мына бул ушундай болот экен. Уугулардай. Мына ортосунан тил тайып кетип. Жел чыгат экен шилекей. Экен сагына. Атайым барып шаар жактан алып келди жанына. Аксакалдар жаштарын уга бербей көрүп олтурмак, айта берсек дагы да. Силердей журтту да жараткан биздей ырчылардын багына. Эми шашылып жаткан же кезибиз тиги Жалал шаарына. Моюнга бүткөн бир милдет ошол жака барууга. Бизде дагы план бар, аны түшүнгөндөр. Планды таштап жөн жүрсөк, бизге дагы кубал бар. Ошолоруна баланча деген акчалып, ошол акчалардын баарысы Замирбекте сакталып. Жанатан бери баарысы олтурган кези макталып. Абайлап карап олтурса, бул артисттик деген өнөр бир ак калпак кыргыз элинин аябай жүзү жапжарык таза жүргөн ырчылар, таалайдын эл сынчылар, ушулардын ичинде тайдар бар, кунан бар, таалы бакан курчу бар. Силердей журтту тыңшасаң, ырчылардын ырысы бар. Аман эсен дурус экен агайын тууган журтуңар бала кезден бери жака. Далайларды күтүпсүз. Жол жакаң айттың бериде. Тетиң убалым кулгалыкпа, Осмон кул ошолорун баш кылып арабага түшүпсүз, аттар менен жеткирип, аркайылган өткүрүп, тамыңарга жаткырып, тамаша салып каткырып, ошолордун баарысын ак калпак элге бактырып, кулгалык дегендер кыргыз оозуна жаткырып, ошон үчүн артында Алым кулдун баласын акындардын даанасы ак калпак элдин аралап аңгеме салып карачы. Азыр баштап жүрөт жаштар да. Баягыдай жумуш жок, бирок башталчу иштери башталды. 2-3 күндөн бери жакын кыргызчылар пландарын аткарды. Бүгүн тойчунун келип үйүнө тизмесине катталды. Даамыңды татып, тамыңда таңшып турам жаныңда. Азыраак начарырда болтурсам, ан жагына таарым бар. Анча мынча кичине ден соолуктун жогунан оңдо келбейт колуман, ошончо оол сөз менен ыр айтайын да оюман. Саламатчылык жүрүңүз. Жаныңызда олтурган жолчуке тойчудай болгон иниңиз, ар жагында эжебиз. Алдыда талай күндөр бар, арбай өмүр сүрүңүз. Бир тууганың турганда бийик чыгат күнүңүз, кимге болсоң ошентип таамай чыгат түтүңүз. Аяшым турат бердин алты ооз айтам силерге, булар элдейсиң алты баланын, үчөө кыз, үчөө эркектей. Ошонун Кудай аман койсун караанын. Жолчакеден 10 бала, бешөө эркек, бешөө кыз. Белгилүү болду чоң бала, мына бирөө жүрөт башкарып, бул тойчунун экен баласы, ушуңу башчысың экен айылдын жолдогон жолуң карачы, жакшы болсо балдарың эч ким болбойт нааразы. Уланчы жолуң улансын, урулу журтуң кубансын, уул үйлөп кыз берип ушул үйдөн чыгарсың, жаңы салган там экен, жаркылдап турган чак экен, артынан келген балдары. Акылдуу болуп өсүшсөң атасың үчүн тойбак экен, анча мынча ооздо сөз силерде кайын элге дар экен. Мынага курчалышкан эл экен, курбу курдаш тең экен, эл чогулсаң ырдаган экен, элпек түлдүрүүчү мен экен, кайда болсоң үчүн.